Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин Жалал Абад коллежинин педагогика жана социалдык иштер бөлүмүндөгү БКМ контракт 019 тайпасы менен бирге куратор Айдарова Нуржамал Акжоловна. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин тарбиялык сабагыбыздын темасы улуу сыноонун улуу жеңиши. Сабагыбыздын максаты улуу жеңишти даңктоо менен студенттердин ата мекенге болгон сүйүүсүн козгоо, эр жигиттерди аскерден качпоого, өз мекенин коргоого даяр болууга тарбиялоо, атуулдук сезимдерин ойготуу. 1941-жылдын 22-июнунда таңкы саат 4-тө башталган согуш 1418 күнгө созулган. Фашисттер биринчи эле күнү 1200 советтик учакты жок кылышкан. 34,476,000 советтик жоокер согушка катышкан. Анын 500,000-ин аялдар түзгөн. Дээрлик 4 жылга созулган улуу ата мекендик согуш зор кыйроолорго алып келген. Согуш жылдарында СССРде 1710 шаар, 70,000ден ашуун айыл, 32,000дей завод, фабрика жана 98,000ге жакын колхоз талкаланган. Кыргызстандык жоокерлер согуштун биринчи күнүнөн эле фашисттик баскынчылар менен баатырларча кармашышкан. Биринчи күнүнөн эмне дегенибиз СССРдин чегиндеги Брест-Шевин коргоо улуу ата мекендик согуштун тарыхында маанилүү күндөрдөн болгону талашсыз. Брест-Шевиндеги советтик аскерлер 1 айдан ашуун убакыт бою чепти тыштан эч кандай жардам көмөксүз коргоп, душманга тарттырбай кармап турушкан. Алардын арасында кыргызстандык Фурсев да болгон. Ал Каракол шаарындагы Ленин атындагы орто мектептен окуп тарбияланган. Ал эми Бишкек шаарынан аскерге чакырылган. Дмитриев 1941-жылы 13-июлда Белоруссиянын Борисово шаарын коргоодо көрсөткөн эрдиги үчүн кыргызстандыктардан биринчи болуп Советтер Союзунун баатыры аталган. Улуу ата мекендик согушка Кыргызстандан 360,000ден ашуун адам каттанып, алардын ичинде 1000ге жакын аялдар түзгөн. 160,000ден ашуун жоокер согушта курман болгон. Советтер Союзунун баатыры наамын алган биринчи кыргыз баатыры Дүйшөнкул Шопоков эле. Улуу ата мекендик согушта кыргызстандык 150,000 жоокер орден жана медалдар менен сыйланып, 76 жоокер Советтер Союзунун баатыры деген наамга татыган. Кыргызстандык 29 жоокер даңк орденинин 3 даражасын алган. 1945-жылдын 8-майында Берлинде Германиялык жогорку комендантчылыктын өкүлү менен кыңк этпестен жеңилгендиги жөнүндөгү актыга кол коюлду. Улуу ата мекендик согушта Совет эли немистик фашисттик баскынчыларга болгон күрөшү менен жеңиш менен аяктады. Германиянын бүтүндөй таш талканы чыкты. Атасы кеткен бирөөнүн айылынан кайра келбеди. Бешикте калган баласын бир жолу чиркин көрбөдү. Баласы кеткен бирөөнүн жадырап кайра келген жок. Жайкалып аппак сакалдуу атасы уулун көргөн жок. Жеңиш майрамы менен бардык мекендештеримди куттуктайм. Ар бир үй бүлөгө тынчтык жана бакыт каалайм. Аттанып барып айлана, келбеди көбү кайрылып, кан күйгөн улуу согушка жерине турду кайгырып. Кыйылып кырчын өмүрлөр, өлүмдөр менен коштоду, баласы кайтпай үйүнө, апалар канча боздоду. Көөдөнгө батпай кусалык, сагыныч күйүт кыстады. Күттүргөн уулу дайынсыз, аталар канча сыздады. Согуштун ошол караана, алыстап улам баратат. А бирок такыр өчпөстүр, жүрөктө калган каратат. Мекендин көкчал уулдарын эскерип дайым турабыз. Өзүңөр кылган эрдикке баш ийип таазим кылабыз. Адам болчу бир кезде, бул эстелик кыргыздарда жүргөн болчу бир кезде. Кыргында ал ата мекендик согушта, ал кессе да башын душман алдында, ыйлабагын эч качан, ач калганда жан кечпес эч качан. Жеңиш күн